Рахмат. Үчүнчү микрофон. Саламатсыздар. Сокулук, 24-округ, Кенжебаев Табылды Капырович. Ратификацияны биз колдоп берели. Мен сизден суранып кетейин кат жүзүндө. Былтыр Сокулук районуна 5 километр жол бөлүндү эле, андан тышкары дагы дополнительно 10 километр жол салынмак, бирок бир да километр жол салынган жок. Ушуну мага бир кат жүзүндө берип койсоңуздар, эмне үчүн ошол кылынган жок? Анан быйылкы жылга канча километр ошо жол Сокулук районуна каралат, бул республиканский жол боюнча? Андан тышкары, Табылды Капырович, былтыр алтынчы чакырыштын депутаттары комитет Сокулукта көчмө жыйын өткөздү эле, мына Кара Балта Бишкек жолун салып атканы боюнча. Ошол жерде Саз айыл өкмөтүнөн карьерден таш ташыды эле. Ошол жерде жол талкаланып, ошондо эл чогулганда биз элге сөз бердик элек, ошол жерди салып беребиз деп туруп, бирок эчтеке салынган да жок, каралган да жок. Ошону да бир кат жүзүндө берип койсоңуздар, бул сураныч катары мен элге барганда ошону жооп бергенге макул болоюн. Рахмат. Рахмат. Төртүнчү микрофон.